Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Ырчы Нурлан Эсиптин жубайы Айсель Кадырбекова өзүнүн апасы тууралуу чыгарган постуна аз убакыттын ичинде эң көп жактыруу белгисин алды. Бул постко 27 000 колдонуучу «Жакты» деген белгини басышты. Менин апам 57 жашта. Ушул кезге чейин үч эле ирет кесипкөй визажистке барды. Жарым жомурду араң көндүрүп, косметологко алып бардым. Анын өзүн караганга убактысы болгон жок. Биздин курсагыбыз ток, кийимибиз бүтүн болсун деп эки жумушта иштеди. Мен дайыма жалгыз бой энелерге урматымды билдирем. Анткени апам бизди багыш үчүн канчалык убара тартканын көргөм. Биз убактарда өзүмдүн бала чагым, апам жана атам жөнүндө пост жазайын деп жүрөм, деп билдирди ырчы. Белгилей кетсек, жылдыздуу түгөлдөр Нурлан Эсип менен Айсель Кадырбекова учурда Дария аттуу кызын тарбиялап жатышат. Маалымат булагы: Заман kg. Ырчы Султан Садыралиев жайында «Ыраазымын сага» деген ыр жаздырган эле. Жакында аталган ырга клип тартылып бүттү. Буга чейин балдарын коомчулукка көрсөтпөй жүргөн ырчы мырза клипке үй бүлөсүн тарткан. Жаңы клиби тууралуу ырчы мырзага кайрылганыбызда, ал Супер kg порталына төмөнкүлөрдү билдирди: Жарым жыл мурун жубайыма арнап сөзү обону өзүмө таандык «Ыраазымын сага» деген ыр жаздыргам. Жакында аталган ырга клип тарттырдык. Клипти үй бүлөмө арнадым. Клип үй бүлөлүк болду десем адашпайм. Анткени ага сүйүктүү жубайым, балдарыбыз тартылышты. Буюрса, 3-4 күндө монтаж бүтөт, ошондо клипке күбө болосуздар, дейт Султан. Маалымат булагы: Супер kg.